Эй, сүйүнчү, балдар, сүйүнчү! Эзелтен эшек жүгүрүүчү, чилдеде улак тартышат. Жашынан колдоп балдарды, өстүрөлү балбанды. Эшек менен беш-беш чабышат, жеңгени байгең алышат. Үстүбүздөгү жылдын 12-февралында Адилов Сагынбай ат майданында беш-беш эшек улак өтмөкчү. Демөөрчүсү улактын былтыры элге аламан улак берсе, эсинде калып балдардын, быйыл эшек улак берип жаткан бир нече мелдештердин жеңүүчүсү спорт чебери, көк бөрү чабандеси Алимбек уулу Ибрай. 2 жаштан 12 жашка чейинки чабандестер катыша алат. Байге фонду 15 000 сом жана ошондой эле ардак грамоталар, төш белгилер тагылмакчы келечек чабандестерине. Менен Кыргызстан экинчи.